Андан кейін present progressive деп тұрады. Present progressive. Демек, present progressive деп біз азыр мындай жазып көрсек, бұл жардамчы етіш to be. Ананы тоштуктун 3-чү формасы менен түзүлөт. 4-чү формасы менен. Мисал үчүн, present progressive демек, учурдагы бүт элек чак болуп атат да бул. Бул бүт элек чак. Кандай алабыз? I am to be going. I am going to school. I am going to school. Demek, not to be. I am. Anan, ingwa. Ingwa. Negizge etişke ulanat. I am going to school. Demek, bu hazır men mektepke barajatam. Men mektepke barajatam. Bütelek de. Kıymıl hareket bütelek. Mektepke barajatam. Кийинкини карай турган болсок past progressive деп турат баралы. Past progressive. Демек past деген сөз өткөн. Progressive дагы эле уланып жатат да, continuous деп да айтсак болот. Бул уланып атат. Past progressive демек өткөн узак учурчак да, өткөн узак учурчак. Бул учурдагы узак учурчак, ал эми бул өткөндөгү узак учурчак. Муну кандай кылабыз? Бул мындай болот. Ушул эле to be үчүн өткөн чагы келет. To be үчүн өткөн чагы өзүңөр билесиңер was, were деген этиштер менен түзүлөт. Демек, бул жерде I демек to be этиштин өткөн чагы was. Мен атоштук. I was going. I was going to school. I was going to school. Эми каралачы, бул жерде дагы эмне болду? Өткөн чак, to be үчүн өткөн чак was коюлду, анан ingwa окончание коюлду. Демек, муну кандай которобуз? Бул жерде мен мектепке бара жатам десек, анда бул мен мектепке бара жаткам деп которулат. Мен мектепке бара жаткам. Кийинкини карап көрүлө. Future progressive. Future progressive. Demek future progressive, bu future degen келерки болду. Бүтөлек узак учурчак. Бүтөлек. Келер чакта бүтөлек чак болуп атат да. Мына ушул экини кантип түзөбүз? Демек, мында дагы эле келер чактыгын коебуз азыр. I келер чактын жардамчы этиши will. I will be. Demek, progressive. I will be going. I will be going to school. I will be going to school. Demek, келер чактыгы will be going ingwa. Бул жерде кандай отуруз? Мынакей кайра бир сыйра карала. Мен мектепке бара жатам. Мен мектепке бара жаткам. Мен мектепке бара жаткан боломун. Бирдер боломун менен алып которобуз да, мен мектепке бара жаткан боломун. Ошол учурда жо саат 5:00'де мен мектепке бара жаткан боломун. Мектепке бара жаткан боломун. Эртең менен саат 8:00'де мен мектепке бара жаткан боломун. Түшүнүңөрбү? Мынакей will be going. Мектепке бара жаткан боломун. Демек дагы эле бүтө элек экен бул жерде. Бул бара жатат азыр. А бул болсо бара жаткан боломун дейт. Эми кийинкини карап көрөлү. Бул жерде дагы present perfect progressive каралачы кандай татаал болуп калат экен да. Биз ушуган мисалы үчүн present perfect progressive-ке ала турган болсок, анда мындай болуп калат да. Эми бул go менен эле түзө турган болсок, анда present perfect progressive мындайча түзүлүшү мүмкүн. I have been going. I have been going. Азыр жазабыз.
I have been going to school. I have been going to school. Demek uçurdağı bütkün uzak uçuracak. Uçurdağı bütkün uzak uçuracak. Karalacığım, bunu kanday alıp tutuyoruz. Demek karalar, have been going. Demek, men bara gele jatkanıma, mektepke bara jatkanıma 2 saat boldu, josu 1 saattan beri bara jatam desip dep aytsak bolot. Jolosu, misal üçün, bir başka dağı yetişti alsak, sizlerge tüşünüktü boluş üçün. I have been writing. I have been writing. Ушул туура болуп калат го. I have been writing a letter десек да. 2 сааттан бери жазып жатам десек э. Мен 2 сааттан бери кат жазып жатам. I have been writing. Мен жазып жатам. Мен бара жатам. Эми кийинкини карайлык. Кийинки чакты карай турган болсок, ал мындай болуп атат. Past perfect progressive дейт. Демек өткөндөгү бүтөлүк узак учурчак болуп атат да, өткөндөгү. Бул мындай экен да. I had been, I had been writing, just going writing. I had been writing. Мен ошол учурга чейин жазып жатканмын да. Мисалы үчүн бирөө келгенчекти мен ошол учурга чейин жазып жатканмын. Андан кийин акыркы сын карасак, келердеги бүткөн узак учурчак. Келерки бүткөн узак учурчак. Буга кандай десек болот? Мисалы үчүн буга мындай да I will have been, I will have been, I will have been writing. I will have been writing. Мен жазамын да. Ошо бир учурларга чейин мен жазып отурган болом. Дагы эле жазып отурган болом. Ушундай которулат да. Демек, ушуларды карасаңар, she will have been writing. Мына бул жерде биз силерге бир сүйлөмдү бардык чактарга коюп түшүндүргөнгө аракет жасадык.